4-Алишер Навои атындагы жалпы билим берүүчү орто мектеп. 2014-жылы бул Бириккен Улуттар Уюмунун азык түлүк программасынын алкагында мына ушу проектке кирдик. Ага чейин балдар мектепке келиши, биз айыл жери болгон үчүн кээ бир балдар үйдө чай ичип, чай ичпай келгенден кийин тамак ашка кыйланышып жүргөн. А мектепте бир маал ысык тамак бергенибизден кийин анан балдар кыйланбай калышты. Жумасына 4 күн ысык тамак, бир күн булочка менен компот берип жүрдүк. Балдар мектепке келиши, кызыгуусу абдан артты. Азык түлүк программасы боюнча мектеп 1 миллиондон ашык оборудованиялар, ашкананын оборудованиясы менен камсыз болду. Экинчи, балдардын ден соолугу жакшыланды. Үчүнчү, мектепке катышуусу абдан неме болду. Андан кийин мектепте 15-жылдан кийин проекттин негизинде теплица курдук. Ал курулган теплицанын негизинде балдар ана ошол теплицада өндүрүлгөн меме жемиштер менен камсыз болууда. Теплица кылып, азык түлүк программасын өнүктүрүү боюнча ишине алып аткан түшүмүбүз, 2 соток жерден алып аткан түшүмдүн өзү ушу биздин салым деп ойлойм. Кыргызстандын экономикасыга кошкон салымыбыз болуп атат. Алар менен балдарыбыз мына жакшы тамактанып атат. Берилген, алынган түшүмдөрдүн негизинде балдар жакшы витаминдар менен камсыз болуп атат да.